Кочкордогу Семиз бел айында Кыргызстанды мамлекеттик туусун көтөрүү кадасына жана Урмухандын 230 жылдыгына карата эстелик ачылды. Президент Садыр Жапаров ачылыш аземине катышып, Урмон Ниязбек уулу Бытыранды кыргыз урууларын бир хандыкка бириктирүү демилгесин көтөрүп, хан шайланып, жоопкерчиликти өзүнө алганын белгиледи. Бул окуяны кыргыз хандыгынын түзүлүшүн, кыргыз мамлекеттүүлүгүн калыбына келтирүүгө эң орчундуу окуя катары кароого болот. Эл оозунда Ниязбектин Сегизбек, Телегей Тегизбек деген сөзүн айтылып калышы эле бул даңктуу инсандын берген тукумдун даңазасын билдирип турат деп эсептейт президент. Ошондуктан Ормонхан атабыздын кыргыз элинин эгемендиги үчүн жасаган эрдиги менен өтөгөн эмгеги татыктуу бааланышы керек деп эсептейт. Ормон Ниязбек уулу 1790-1854 жылдары кезинде кыргыз урууларын бириктирүүгө көп күч жумшаган. Көздөгөн максатына жетиш үчүн 1830-31 жылдары Солтоо, Сарбагыш, Бугу, Саяк, Черик жана башка уруулардын өкүлдөрүн Кон ханынын элчилеринин жер ортосу аталган Орто Токойго атайын жыйынга чакырып хан көтөрүлгөн. 1842-1843-1851 жылдары Ысык Көлдөгү курткадагы чүйдөгү Кокон бийлигине соккуруп чептерин талкалаткан. 1847 жылы Кенен Сары баштаган казактын кошууну кыргыздарды басып алуу үчүн жортуулга чыккан. Ормон хан армиясы менен казак ханы Кенен Сарыны жеңип, кийин кыргыз манабы Ормон хан анын башын Орусияга трофей катары жөнөткөн айтылат.